декабрь айында урматтуу президентибиз жарлыкка кол койду эле жарандарга акысыз ID карта берилсин деп. Ал боюнча да мына өкмөттөн токтом чыкты. 1 майдан баштап 31 августка чейин 5 категория жарандарыбыз бар. Алар ушу калкты төлөө борборуна келсе биз Минсоцразвитие, соцфонд, министерство образованиядан списоктарды алып ушу атайын муктаж болгон жарандарга ID карталарды акысыз берип баштайбыз.